Elmirbектің қарап деген обалы шыққанда алғашқы сөзі Мырзабек Тойбаевтық менен ырдалған. Андан кейін Шайлыбек Дүйшөйтік ырдалған. Аяғында Элмирбектің өзінің текстіне ырдалды. Мұндай мисал көп. Мысалы, бұл жаңғырды Қайрат Нұртас қазақтардың артисі. Кичине өзінің негізгі сөздері бар, бірақ кичине башқа саптарымен адағы қош тағдырдың көз жашындай ушундай кылып адағы табатат. Bunday misallar var. Oruslarda dile misal үшін кейбір оғандарды bir neçe tekstine ырдаған ұршылар бар. Бұл текст жазған адамдардың жан дүниесіне байланышты да. Мысалы сен өзіңдің елестеткен, өзіңдің көрген нәрселерді жазып отырсың. Менің сөздерім мүмкін сенің картинаңды жеткізе алмайды. Ошон үшін өзің жазып отырсың, бір емес 4 куплет. Bunun ешқандай ештеңесі жоқ.
Obondu пайдаланып, өзүнүн көңүлүнө жаккан текст менен ырдай берсе болот. Муну жөнүнө кызгана бергенде болбогон нерсе. Чыгармачылык ушундай. Тургай, эми бул кандай болду? Бул Жамгыр өзү мен экинчи курска келип калганда обонумда, ошо 19 жаштагы обонум. Анан кандай болду? Мунун обонун чыгарып алып, азыркы сөзүн жазып алып, анан акындарды кыдырдым. Ушундай бир текст жазып бергиле деп. Сөз мага жаккан жок ошо негизи. Анан 3 мезгилди көрсөтүп берсеңер, мен азыр Жамгыр төктү, биз келе атабыз деп баягы бир кезде көрсөтүп атат, анан ортодогу, анан кийин келечекте 3 картинаны алып берсеңер деп сурандым да. Эми чоң акындар, менде дагы амбиция күчтүү экен, чоң акындар бар. Анан алар тааныбайт мени, мен анда эч ким билбейт. Анан азыр ойлойм да, эми бир студент келип алып жазып бер деп атса, ушу ишин баарын таштап койгон төшөрүп мага текст жазып отурмак беле, же обон кандай экенин билбейт ал. Анан эки-үчөө жазган жок, бирөөсү болсо бир Жамгыр жагында сенин жоолугуңа далдаланып аман калганбыз деген бирдеме жазып койду бир şey. Анан ал мага жаккан жок, ошо менен айланып кеткенде ушул өзүмдүн сөзүм менен өзүм мындан чыккан. Бул сөздүн айрым жерлери мен акын болбогондон кийин жетпей калышы толук мүмкүн. Обон текстти сүйлөп берет деп ойлойм. Текстти өзү чалса, мунун кыйынчылыгы көп. Ал кезде мен ошо биринчи курста Жамгырдын бала элем. Акындык дайларым жок эле. Баягы жаш кез кандай делбиртетип турат да кишини. Ошондон улам чыгып кеткен сөздөр. Сен болсо азыр бышып жетилген акынсың. Биринчи курстагы мага караганда бул турмушту баарын көргөн, билген, таланттын уюп калган инсансың. Ошон үчүн сен мага алдагыча жакшы текст жазып, бир дагы укугуң бар деп ойлойм.